Могу жерге мен далилдейм. Мен күйүп атам, туугандар. Сиздер дагы күйүңүздөр. Эртең кеч болот. Чындык өчүп атат, чындык өчүп атат, чындык өчпөйт. Кыргыз эч качан чындыкты бекиткен эмес, жашырган эмес, айткан. Курман эле айткан: «Башыңды тигип көтөр ажалга» деген, чындыкка тике кара деген. Алып койгула жолду. Ак базар кимдики? Базар. Ошондуктан кичине намыска келип ойлонуңуздар, комментарий жазып аткандар. Бишкекте болсоңор, чыккыла өмүрдөн сатарбай. Мен келдим өлкөмдөн, келдим өлкөмдөн, кетпейм мына чыгаргыча. Жатам мен ушул жерде. Мына кечээ Украина менен Россия согушка каршыбыз дейт. Миланга эмнеге чыкпайсыңар? Миланга эмнеге чыкпайсыңар? Чыккыла Миланга. Милан кыргыз. Ол дүйнөлүк саясатка аралашпагыла силер. Мына жерге чыгып, өзүңдүн улуңду корго. Ошол Милан керек болсо, Кыргызстанга президент боло турган инсан. Убакыт сааты келгенде топтолуп, топтолуп барат ошол жерге. Эл башкара турган, журт башкара турган инсандар мына ушундай кымылдай кезинен элиң жеринде чыгат. Эмне, асмандан түшөбү? Кумтөрдү көтөрүп чыгып барып президент болдубу? Болду. Ойлонбойсуңарбы кичине? Намыска келиңиздер. Мына комментарий жазгандар, чыккыла. Үйүңө көтөрбөй, үйдө жок, үйдө батыр жолу жок болбой. Азыр мына жерде бир адамды ушуга ар бириңди башчылык койсоң, бир адам. Өздөрүңөр поток машина алып коюңуздар. Эй, туугандар, кичине ойлонгула. Кичине ойлонуңуздар, эй, мен ыйлагым келип атат. Кечээ ошо уруш токтосун деп жолго жатып алыптыр. Мына жерге жат, Милан арзыйт ошо жатканыңа. Сен өттөгөн арзыйт. Кичине ойлонбайсыңарбы? Бүт Кыргызстан келсин. Азыр келсин. Керек болсо. Милан Ырайымовго. Милан Ырайымовго. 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 Капа болбоңуздар. Анча мынча эмоцияга алып, катуу сүйлөп коюңуздар, капа болбоңуздар, туугандар. Бул чындык жетиш керек. Мынтип тактоо коюп, секин, шашпай сүйлөгөн болсоң, эч ким укпайт экен. Мына ушинтип бакырыш керек экен. Алиги Садырдын анча фейк маалыматтарын таркатып аткан перзентке окшоп бакырыш керек. Бакырсаң, эл угат экен. Мен сүйлөгөн сөзүмдү ютубта эч ким көрбөйт экен. Мына ошолор көрөт экен. Кичине ойлонгула. Келгиле мына жерге. Просто биз мыйзам чегин. Кыял Мырза деген аккаунт бар. Ошол Кыял Мырза Улукбек уулу деген болуш керек. Ошол Кыял Мырзанын аккаунту. 2 күн болобу, 3 күн болобу, актап чыгармайынча бул жерде биз ушундай чечим чыгардык. Азыр жолдо келаткандар дагы бар, чакырып атабыз. Эми сиздер менен биз ошол мыйзамды билген кишилер катары чыгарат деген ойдо. Таза ак адамды өзү бир күндө деле чыгарса болот да. Анан силер өзү коррупционерлерди бир күндө чыгарып коюп атпайсыздар. Мен айтар элем, жанагы Камчыбек Ташиев, шайлоодо катышканыңызда сиз айткансыз да, коррупционерлер түрмөгө, анан бийлик элге депчи. Мына эл, элиңиз келди, угуңуз эми. Элдик уулдун аркасынан келдик. Эгерде кылмышкер болгондо, бир да адам бул жерде турмак эмес. Биз элдик уулду бошотуп коюңуздарды талап кылабыз. Ушул жерден кетпейбиз. Акча үчүн алданбагын, барбагын, кошомат кылып келечекти сатпагын, ойлон алган көзүңдү ач, адамзат, эртең күнү ара жолдо калбагын. Улуу элбиз кылымдарды карытып, касиеттүү кыргыз жерин сактайлы, бир мейизди 40 адамга бөлүшкөн ата бабам баскан жолду басалы. Ыйлас курган колдоочулар балким сөз түшүнбөгөндөр, балким ыр түшүнөт деп ойлоп атат, бирок бул терең жаңылышуу деп ойлойм. Себеби ыр түшүнүш үчүн адамда жан дүйнө болуш керек. Урайымов Мирланга. Бүгүн бизде Урайымов Мирланга. Ыбрайымов Мирланга. Арам сот Кетпейбиз. Дагы келе. Бийлиги арамдыктан куруп алган. Ыр эмес, сөз түшүнбөй аткандан кийин эми буларга давать, буларга бир эле жол калды өзү. Буларды Биз буга чейин тарбиялоонун жолу ушул ак таяк, көк таяк эле болуп калды. Келгенбиз. Аны уккан адам жок. Ошого өздөрү Биз дагы ушинтип өздөрүнө жараша кадамга барабыз. Элди түртүп атат. Кетти. Мындан айры коюруп койгулачы, карап койгулачы эмес. Карагыла, бүгүн карагыла. Тездеткиле, кечиктирбегиле деген талаптарды коебуз уже. Ал андай кылбасак болбойт экен, туугандар. Бүгүн сот болсун. Бизге жеткен маалымат боюнча, ошо Урайымов Мирлан агабызды алып келген ичкериде. Саат 10до алып келген. Бирок мынау оорукчан ооруп калсаң, чокуңа сотто иштеп жүрөсүң. Иштебей эле койбойсуңбу? Ал сага сенден канча жаш улуу энелер келип атат, ооруп атса дагы. А силер жылуу жерде отурасыңар дагы, бирок ооруп каласыңар. Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Урайымов Мирланга! Аз дагы пикирин айта тургандар бар экен, колдоп келгендер. Сөз ошолордо. Ассалому алейкум. Мен ошо Өзгөн районунун Кара-Уул айыл өкмөтүнүн Орто Арык айылдан келдим. Мен ошол Кемпир-Аба суу сактагычында, ошол жерде жээктеринде мен балалык издерим калган. Мен Райымов Мирлан агабызды мен ошол күндөн баштап аябагандай жакшы тааныдым. Ага чейин эми мындай көрүп жүргөнмүн, но бирок мен ушул күндөн баштап мен бул агабыз менен сыймыктанып, айыл өкмөтүбүздө ушундай адам бардыгына биз сыймыктанабыз. Ошол жердеги Кара-Уул айыл өкмөтүнүн жана Кемпир-Аба суу сактагычынын айланасындагы айылдагы азыр чоң ата, чоң энелерибиз, аке, эжелерибиз, жоро жолдош, үкө карындаш дегенде бүт бар жагыбыз мындай азаматыбыз менен биз сыймыктанабыз. Ачыгычы, ушундай азаматыбыз менен биз сыймыктанабыз. Просто бул жерге эми келгенимдин себеби бир эле талап: боштондук. Мен жөн эле эмес, мен ошол Орто Арык айылынын жашоочулары жана алардын дагы ошо мен койгондой эле талап. Алардын дагы эми бүт бар жогунун келгенге азыр шарты болбой атат. Буюрса, может, келип калар, эгер адилетсиздикти талап кылып келгенге деле даяр. Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирлан акебиз ошол жердеги Кемпир-Аба суу сактагычынын 5731 гектар жерини өзүбүздүн карапайым эл шайлаган УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев комиссия топтун жетектеп барып, ошого кол коюп коюп, ага жеке өзүнүн каршы пикирин айтып, ал жер жок, бул Кыргызстандын жери, бул элге калсын, өзүбүздүн жерге калсын деген азаматыбыз бүгүн камалып отурат. Бул аябагандай ачынаарлык, аябагандай адамды өкүнүчтүү, аябагандай өкүнүчтүү. Ушуну менен гана бул чектелип калбастан, муну менен гана чектелип калбастан, жана башка суу сактагычтарыбыз дагы бергени жаткан экен. Раимов Мирлан агабыз ошол Кемпир-Абадты алып калуу менен жана башка орто коюучулар дагы чыгып, өздөрүнүн суу сактагычтарын алып калды го дейм менимче. Раимов Мирлан, кандай десем эми, аябагандай Патриот жигит, патриот. Патриот жигит, патриот жигит. Мындай адам аз болот. Мындай адам аз, туура. Мындай адам аз. Эмне дейбиз эми, ошо Раимов Мирланга боштондук! Ушуну чогуу биргеликте талап кылайлы. Биз бул жерге өзү негизинен эми келип, аябагандай бир аз толкунданып дагы турамын. Мен ойлогонмун, бүгүн аябагандай эл көп келсе керек депчи. Кечеги күнү мына Украинага топтолгондо элге мен аябагандай эле ачууландым эле. Ошол жакта миңдеген мекендерибиз турса, булар бул жазыкта чыгып, а бүгүн ушундай эл уулу камалып атса, кайтиге жатканыңыздарга мен нааразымын. Жакшы. Мен Туура сөздү айттым, туура сөздү айттым. Эң жакшы, саясий азыркы кырдаалга ылайык сөз айттым. Бир бөлүш калып, жыгылып калайын. Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирланга боштондук! Раимов Мирланга боштондук! Бүгүн сот болсун! Бүгүн сот болсун! Бүгүн сот болсун! Биз кетпейбиз. 3 күн болсо 3 күн. Биз ушунчалык узак жолдон келдикпи, аркага кетүүгө бизден аргабыз жок. Биз талап кылабыз бүгүн. Раимов Мирланды чыгарып бериңиздер. Жана ал адам, билбедим, кандайча өзүбүздүн өлкөбүзгө деп күйүп жанган жана өзүбүздүн жерди коргоо билбестен толкой болгондор Жогорку Кеңеште, жогорку даражаларда отурат. Айта кетчү нерсе, мен унутупмун. Садыр Жапаров көтөргөн кумтөр эртеби кечпи ал түгөнөт, казылып отурса түгөнөт. Дагы бир кайталап айтамын, Садыр Жапаров көтөрүп чыккан кумтөр казылып отурса ал түгөнөт. Кемпир Абад суу сактагычында өзүбүз, биз, мен ошол жердин жергиликтүү жашоочусун, мен аябагандай жакшы билемин. Ал жердин куму 100 жылдап түгөнбөйт. Ал жерде Өзбекстан суусунун беребиз деген суу сактагыч, ал жерде суу ойноп турат. Бери келип, ары кетип, бери келип, ары кетип турат. Кемпир Абад суу сактагычындагы көл кеткенде биз ал жерден кум жүктөп, таш жүктөп, ошол жердеги жергиликтүү тургундар биз жашайбыз. Биздин ырысыбызды кыйганы калган жерден Раимов Мирлан токтотуп калган. Ал жерде Кемпир Абадтын куму ушул күндө, азыр бат эле билип алсаңыздар болот го. Ош шаарынан ушу тааныштарыңыздар болсо чалып сураңыздар. Бир камаз кум 10 миңден 15 миңге чейин сатылат. Ушул күндө 10 миңден 15 миңге чейин сатылат. Ал 5731 гектар жерде, ошол жерде биз кум казып, ошол жерден биз, жергиликтүү тургундар, ошол жерде биз күн кечирип жашайт болчук. Биздин пайдабызга алып калгандыгына мындай акебизге биз миң мерте, миң мерте ыраазыбыз. А ошол кум Өзбекстан тарапка өтүп кеткенде алар расценкасыны үч эсеге көтөрүп коймок. А биз ошол Ош областыны камсыз кылып аткан Кемпир Абадтын куму 15 миңден эмес, 30 миңден 45 миңге көтөрүлмөк. Ошону биз алганга биз даяр белек? Жок. Себеп, өзүбүздүн Өзгөндө чыгып турган кумбелдин көбүрү 2,5 сомдон 3 сом. Биз бир камаз кумду биз 35 миң, 40 миңге түшүрүп алганыбыз жакшы го. Эми ошондо бийлик кум менен көмүрдү теңдеп койгону калганда жерден сактап калганда Раимов Мирланчы. Мындай агабызга биз сыймыктанабыз ачыгы. Элини, жерини деген адамды камап отурган бул туура эмес. Бул туура эмес. Буга окшоп дагы көп көп эл уулу Кыргызстандын кайсыл жеринде көйгөй болгон болсо, ошол жерди так даана чагылдырып, элге кол чапкан жерлерин тартпайт, монтаждабайт, түздөн түз жеткирген Раимов Мирлан. А калгандарыга окшоп кол чабып, маршруттар менен апарып, топтоп алып апарып, билбейм, андай адамдарды кандай таап алат экен. Ошо Өзгөн районунун жана Кара Суу районунун ошол жердеги жергиликтүү тургундары, мен ишенемин, жүрөктөн ишенемин, Раимов Мирланды 99% колдойт. 1%ини билбейм, бийлик каяктан таап алат. Ошол жердин өзүбүздөн деле чыгат экен да, таап алат экен. Ошо жок, бийликтин айтканы айткандай, дегени дегендей, ушундай адамдарды таап алат экен. Алар деле эми кандай адамдар десең, ошо бийликтин айтканы айткан, дегени дегендей, мындай бир бечара же бир колунда жок адам эмес, аттуу баштуу эл тааныган адамдарды көндүрүп алат экен. Түшүнбөймүн, эл өскөн жерин баалабаган адам өлкөсүгө кызмат кыла албайт. А өлкөсүнү деле баалабаган адам эми элини сүйбөйт да. А өскөн жериндеги эли өз уулуну барктап сүйүп турса, күйүп турса, просто эми карапайым калкпыз, эми туруп бар жогубуздун келүүбүзгө шартыбыз болбой атат. Но бирок өзүңүздөр көрүп тургандай, ошол жерден барып жергиликтүү тургундардан багана кылсаңыздар, сурасаңыздар, Раимов Мирланда 100% чындык бар экендигини көрүп турасыздар го дейм да. Бүгүнкү бийлик өкүлдөрү. Сиздер деле бир убактарда жүрдүңүздөр эле. Сиздерди ушу аябаган таанытып, ушу Садыр Жапаров Нуркожоевичти, карындашыбыз, өзүбүздүн эле кайра Орзай Нарматова, ушул кыз тааныткан болчу. Акырети эмне болуп, эмне болуп бүттү акыры? Аны дагы кубалады. Азыр каякта ал кыз, мен билбейт экенмин. Жакшы, но бирок эми бир бийлик, бул ушу бийликке келгенде же тузу башка, же креслого отуруп тургандан кийин адам өзгөрүлүп калабы? Өзүңүздөр көрүп атасыздар, ошол эле коррупционерлер, ошол эле адамдар кайра дагы бүгүн бийликте. Же мен жалган айтып атамынбы? Биз ушунча келдикпи? Райымов Мирланга боштондук, Райымов Мирланга боштондук, Райымов Мирланга боштондук. Бүгүн сот болсун, бүгүн сот болсун, бүгүн сот болсун. Биз өзгөнүн эли, биз күрүч эгебиз. Жок, ачыгы, ошол күрүчтүн артынан провокация кылып аткандарга жол бербегиле, провокация кылып атканга жол бербегиле. Бугачы ким, эмне болуп атат, өзү тынччылыкпы? Биз, өзгөндөктөр, ошо күрүч эгебиз. Күрүчтүн аркасынан бир күрмөк деген өсүмдүк чыгат да, ал күрүчтү кысып, күрүчтүн баалуулугуна доо кетирип, баасын дагы түшүргөн ошол бир күрмөк. Ушундай бүгүн ушундай мыкты уулдарыбызды, мыкты саясатчыларыбызга, ушулардын кадыр баркына доо кетирген, өзүбүздүн ушундай арам жолдор менен жан багып жүргөн азаматтарыбыз деле бар, ал жок эмес. Бүгүнкү күнү жогорку жакта отурат экен. Өзүбүздөн эле дагы бир агабыз, ошо мен жакшы билбейт.